Assalamu alaikum. Amanstar mı matto? Teskovar kanalın görüşleri. Salamatsızlar mı? Bugün o şaharınan satıla turgan dağı bir jakşı kvartira görsötöbüz. Tuğandar, sizler jaygaşkan jerin bilip alıñızdar. Biz azıркы tapta o şaharına karaştuu Razakov köçesinde turabız. Sizler bul jağı Zainabidinova jana Oşkı rayon taraptardan beri ıldıydı gözdöy. Biraz ile tüşkön bolsoñızdar. Oşkı rayon jana HBK kesilişine kelesizler. Bu yerden sol tarafka burulsanızlar bilesizler, Ablasnoy baldar oorukanasına barasızlar, al jakka jürbeyt ekensizler. Oñ kapitaldagı Ош Электро жана Бакай банктан эле өткөн болсоңуздар, мынау Орто Азия мейманканасы тарапка бурулат экенсиздер. Айыл банкка жетпестен киресиздер, тетиги жерде дүкөн чыгат экен, дүкөндөн өтүп оң капиталга болжолду мынау тарапка кирип барасыздар. Авессана көчөсүндө 20-чи домунан жакшы бир квартира сатка коюлуптур. Мына ушул тарапка кирип барат экенбиз. Sizlerge aytkanday, dükkandan ötüp oñ kapitalga buruldık. Biraz ile beri gözde jüret ekensizler dagın. Kayradan sol tarapka burulasızlar. Avessana 20-чы батирине тактап айтканда, мына ал экрандагы 5 кабаттуу батирге келсеңиздер, мына ушул жаңы салынган 5 кабаттуу батирдин биринчи эмес, тетиги экинчи подъездинин 4-чү кабатынан 34-чү батири тез арада сатылат экен туугандар. Көрүп турасыздарбы? Балдар ойночу аянчалар, уна токтотуучу жайлар бүт бары каралыптыр. Мына ал подъездге киребиз. Жүрүңүздөр. Мынакей, тогандар, сиздерге айткандай, экинчи подъезд менен лестница аркылуу заматта 4-чү кабатка көтөрүлдүк. Чыкканыңыздарда ар бир кабатта 4-төн батир жайгашыптыр. Сиздер сол тараптагы мына ал оң капиталдагы 34-чү батирге келет экенсиздер. Мына ушул батир тез арада сатылат экен. Эсмени менен маалыматтуу болуңуздар. Ассаламу алейкум. Aleyküm assalam. Şef kandayız. Yaşşı Allah'a şükür. Ama kızmatka çakırgan ekeniz. Evet çakırdık. Üydü satıka koydunuz. Üydü satıka koyduk. Dayar varken? Dayar. Girivereyim mi? Girivereyim. Yürüyünüzler. Kana. Bismillah. Gelin işte. Assalamu aleyküm. Oho. Dayar da koydunuz mu? Kaçtı. Kanca bölme, kanca kvadrat metre? Kana. Bir cetten ayeti veriniz. Bir bölmeli kvartira 45 metre kvadrat. 45 çarşı metr. 45 çarşı metr. Bir bölümünü oşonda 2 bölme kılıp bölgönüz mü? Yok. Ay, bir çoğun komnata, anan. Bir spanya kılgambız. Aa, bu tarafını... Konak bölmez, kuhnya iyi. Sol kaptalı bölgönü kendisi de demek ha? Özü iyi. Özünüz yaşatas mı? Özü yaşayız. Hem satka koydunuz? Satka koyduk. 45 çarşı metr bolgonda bununuz panlatsiyenli bir bölmeli kvartira ekenleden da? Bir bölmeli kvartira. Yani. Бул батир баякы кайсы жылы бүттү эле негизи эле? 2015 жылы бүткөн. А жаңы түшкөн батирлерден? Жаңы түшкөн. Ошондо мынал дувалдар бетонный эмес, кирпичный окулат так, а? Кирпич, кирпичный. Келиңиздерчи кана. Бир бөлмөлүү батирди 2 бөлмө кылып жасаптыр. 45 чарчы метр экен. Мынал эшиктен бери киргениңиздерде эле сиздер коридорго, перекошкага кирет экенсиздер. Мына ушул жерден төрт тарапка дагы чыгып, ар бир бөлмөгө өзүнчө кирип кете берет экенсиздер. Kana, aka, koridordu kanday kılgansız duvaldarını? Koridordu vada misyon olgamız kuhnya menen koşa. Sebebi, jaş baldar var, bulgana çuup tazılanğa ıngaylı bol üçin. Aa, kalasak başka svet kılıp koyuyoruz deyiz, ha? Specialny, vada misyon kraska var yani oşa. A eşikler büt bar okşoş mu? Okşoş, yani. Rossiyski apapaka eşikler koyuluptır, bağırı. Poldorunuz emne bolgan? Laminat mı? Laminat. Falgalarda salgansız tümünü? Oo, oo. Patologlarınız bolsa natürjine patolog eken, kelmeşiptir. A mana sol kaptalını gipsakardan alganız ba? Gipsakardan alalım. Aa. Men birinci ile açık eşikten başlay bereyin. Saltuulay sol kaptalga girgeniñizderde, bu tarapta dağı bir bölme jaygaşıptır. Bunuz baldar bölmesi okşoyt. Baldar bölmesi. Uzun turası kança bir 3'kö 4 çıgabı aga? 3'kö 4 jarım mı şunday? 3'kö 4 jarım. Bu tarafınızda vıçka ketken mi? Ay. İşteyt. İşte. Ремонтторун жаңы эле кылгансыз ба? Ремонтуна 1 жыл болду. 1 жылдан өтүп калды. 1 жылдан бери өзүңүз эле жашап атасызбы? Өзүбүз. Мына бөлмөнү карасаңыздар, балдар бөлмөсү экен. Эшиктен ичкери киргениңиздерде сол тараптагы мына ал терезелүү эшикке кирет экенсиздер. Узун турасы 3'кө 4 жарым болгон бөлмө. Бул бөлмөнүн сол капталы болсо однотонный моющий, супер моющий бойлор экен, ал эми оң капталы болсо подсвет, гүлдү мынандай моющий бойлор капталыптыр. Потолокторуңуз бүт бары глянцевый кермешиптер окшойт. Люстраларыңыз коюлуптур. Бул тарапка атайын форчка койгонсузбу? Форчка койгонбуз. Ошондо бул батириңиз күнгөй бет болуп калабы? Күнгөй бет. Күн чыккан тараптан. Күн чыккан. Бул бөлмөңүздө ламинат экен, а?
Kana günümüzdörçü, bu bölmeden çıkkanda kayradan ele koridoruğa çıkat ekensizler. Mi belder, güzgüler büt barı koyuluptur. Koridorun tört tarafı, bu tarafımız kuknya mı? Kuknya bu tarafı. Oho! Mi belder cayında eken. Mi belder cayında. Bunlar keteyi kala bak ha? Bunlar kala değil mi? Yeneni alıp keteyiz, yeneni taştayız. Barın ile taştayız o. Büt barı kala. Büt barı kala değil mi? Molcada tamakta kılıp genile çayda içip çıkıp kete veredik emiz de. Çıkıp kete veredik. Studiya kuhne olup durdu değil mi bu yerimiz? Studiya kuhne. Bu gün çıkış tarafı olup kaldı mı? Gün çıkıp, gün çıkış. Gün çıkat da o şu. Mınalı yerde demek balkonlu kuhne koşkan ekensiz de? Balkon ve kuhne koşkan. Panorama terezi var iken gün çıkış tarafında. Toğandar mınalı tör tarafında çı. On tarafına olsa kuhne mebeldir. Tetege fartuklarına çeyin büt barı splaşnoy jasalıptır. Atayın фартуктарга мынандай микроволновка сайганга точкалардан коюлуп тур, газ плита бар экен. Вычкаларыңыз иштеби бар? Иштейт, иштейт. Бул кухнянын дагы полу ламинат экен. Жогорку тараптары болсо керме шыптар, глянцевый. Ортоңку тараптарында мынандай люстралар коюлуп тур. Мынал балкон тарапты кошуп, атайын кухняны студия кухня кылып кеңейтишиптир да. Холодильниктен калат. Бар калат. Охо, зор экен. Алган адам кирип эле жашайт экен да, а? Кирип эле жашайт, буюрса. Балдар бөлмөсү, андан чыкса коридор, кухня. Bu bölmemiz kanday olup kaldı şu anda? Gastevoy desek olup. Oturucu, es alucu bölmeyken de bunumuz ha? Bunu, bu bölmemizde de remontu jakşıken de. Uzun turası kança çıkıp kalan? 5'ke 5. 5'ke 5. Duvarları olsa süper moyşu bu bölmede ana boylar. Toçkalar, külçatırlar, antenalar bağırı geliptir. Patologu olsa glansuyu apapaka kelime şıptır. Buna sol tarafı kanday olup kaldı ha? Kimse kardon bulacağı. Bu жагына потолочный занавеска таккан экенсиз, да? Потолочный занавеска бул эмес экен. Балкабы? Балкасы. Аны апшып калгансыз. Ооба. Кондиционер барбы үйдө? Кондиционер бар. Бул да иштейт. Ооба. Охо. Үйдө бүт шарт бар экен да, а? Отопление кандай болду? Центральный? Отопление центральный, жакшы. Кышындасы кандай ысыйт? Кышындасы ысыйт. Жакшы ысыйт. Полдору жакшы элеби? Полдору ошол отоплениенин трубалары полдор аркылуу өткөн. Ысык болдор болот да. Басканда ысык деңиз. Кышындасы демек жылуу болот экен да, аябай. Жылуу болот. Бул тарабы кухня туугандар. Кухняга жанаш эле кирген болсоңуздар, холго кирет экенсиздер. Холдон ары жүргөн болсоңуздар, балдар бөлмөсү, анан бул сол тараптагы эки бөлмө эшикке кирип кете берет экенсиздер. Эми бунуңуз бириси санузел, бириси ажатхана болсо керек. Ажатхана бирөөсү. Шарттары жакшы эле ака. Эшиктер обналичкаларга чейин бүт барып окшош коюлуптур. Коюлган. Бунуңуз санузел. Санузел. Полдон баштап потолок чейин бүт бар кафе экен. Потолоктор болсо керме шыптар, светтер, бул тарабына болсо точкалардан коюлуп тур. Аристон бар экен ака? Аристон бар. Ысык суу бар экен. Бул тарабына болсо бүт атайын жайгаштыруучу жайлардан каралып тур. Раковина, бүзгү баары бар экен. Бул жака отопление киргенби, кирген эмес? Кирген, кирген. Ысык полдор, ысык бар. Бул топик пол барбы? Ысык трубалар ошондон өткөн, түнөн өткөн. Ылыйкы тарабынан отоплениянын трубалары мына ушул жерден өтүп тур туугандар. Кышындасы жылуу болот экен. Санузел, бул бөлмөдөн чыксаңыздар, мына ал эшиктен киргенде эле оң тараптагы ажатканага кирет экенсиздер. Бунуңуз ажаткана. Ажаткана. Бул акыркы салынган батирлерде ажаткана кенен экен да, а? Өзүнчө ажаткана дагы өзүнчө экен. Баягы жаңы курулган батирлерде бир аз билесиздер, тарыраак болот, ага караганда кеңирээк экен да. Документтери жакшы эле бакан? Документтери жакшы. Мектеп, бала бакча барбы жакын айланада? Мектеп бар. Бала бакча частныйлар бар. Жолдун аркы бетинде где-то 400-500 метрден ары. Бар. Бар. Жаңы парктар ачылды. Ачылды, оо. Маршрут такси шаардын Львой точкасына кете берет. Шаардын, оо. Бул тарабында күнгөй бетиңизде ошондо эки терезе бар экен да сизде, туурабы? Бул тарап чыгыш тарап. Ошо эки терезе. Сплошной, да. Холдо бир терезе, анан кухняда бир терезе. Пол сплошной терезе, пол кухняга чейин терезе. Ары өтүп кеткенби? Защитныйлар коюлганбы сырткы тарабына? Коюлган, Машалла. Эмнеге сатып атасыз ака? Жер үй көчүп атабыз, алып атабыз, ошого сатып атабыз. Ошол себептен. Акча. Эчтекени алып кетпейсиз. Калат. Баары калат. Калат. Телевизор да калат ака. Бар жок. Кийимизди алып чыгып кетет экенсиз анда? Кийимди алып чыгып кетебиз. Бул соседтер жакшы элеби? Соседтер жакшы. Газ бар. Газ бар. Суу бар. Суу бар, жок бар. Сүйлөшсөк болот да? Сүйлөшсөк болот. Кеме бар? Кеме бар. Варианттары барбы, жокпу ака? Желательно акча вариант жок. Башка үй ала атам деп атасыз. Ошо. Жыйынтыктайм анда туугандар. Үйдү көрдүңүздөрбү?
Бул жагында болсо балдар бөлмөсү, андан өткөн болсоңуздар кухня, андан кирген болсоңуздар холл, кыскасы жаш бир үй бүлөгө жете турган батир сатылат. А биз сена 20-чы дарегине келет экенсиздер, эчтекени алып кетпейт экен. Мына бул мебель, себел, шкаф, бул жагында болсо холодильник, газ плита баарын таштайт экен да. Чалыңыздар, дареке келиңиздер, дарекеч орто сайдан бурласыздар. Соодаңыздар берсин, аман болуңуздар, баарыңыздарга насип кылсын мына ушундай үй.